Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, подписчиктер, амансыздарбы? Бүгүн 10-март, Чүй областы, Сокулук району, Сокулуктагы ат базар. Азыр сиздерге ат базарды толугу менен көрсөтүп берем. Тай аттар кайсы жеринде соода болуп аткан, бар жогун билип, силерге көрсөтүп берейин. Азыр келдим мен дагы Бишкектен видеону тартып берейин деп, бир аз кечирээк келип калдым окшойт, саат 10 болуп калды. Сиздер видеого класс басып, поддержка кылып туруңуздар. Мындан да Кличка Имамалайда ушул соода болуп атат. Бул кунанчык экен, бою где-то 1,60 плюс минус окшойт. Соода болуп аткан жери 230 миңге берилбей атат, ээси 400 сурап атат, а 250гө чыккан окшойт. 230 болду, 250, 250 миңге соода болуп жатат. Могу көк кунан, ой, тай деди буну, ырас эле кунан эмес, буну 1 жашар тай деп айтты окшойт. Просто бою чоң экен, 1 жаш дедиби, 1 жашар тай деди буну. Булар соода кыла берсин. Азыр мен башка тайлардан да маалыматын алып көрсөтөйүн. Мындан дагы бир тай турат. Таксыр, мына 1 жаш беле? Жазга 1 жашар тай, артыңкы эки кутак тору тай экен. Тору кашкасы да бар. Мына бою канча чыгып калат? Бою 1,45 чыгабы? Бою 1,45 экен. Баасын канча дедиңиз? 85 миң. 85 000 сом. Мына ровно 1000 доллар болуп калат, а 1000 доллар экен, туугандар. Мына тай арык экен, бирок көрүңүздөр, асты жагы чоң экен. Так, 85 000. Номерди айтып бересиз? 504 менен. 0504. 25. 25. 86. 86 95. Алыс жактан көрүп жаткандар болсо, астыңкы кодун +996 менен тересиздер. Так, азыр мен дальше көрсөтүүнү баштап, бул жерде тай ат бар жогун көрсөтүп берейин. Моунда да бир ат турат. Ат канча экен, таксыр? Шеф, ат канча, ат? 200. Сиздикиби? 200 000 сом сурап атат. Бою 1,60, 60тан жогорубу? 1,65 экен. Жашы канча? 7 жаш. 7 жаш, 200 000 сом, где-то 2,5 миң доллардын тегереги. Номерди айтып бериңиз. 770. 0770. 61 51 32. 61 51 32. Ушул номерине байланышасыздар, туугандар. Үйүр улап бар жогу бар, а кепилдиги менен ат издегендерге. Негизи мына бутугуна айлантып коеюн, алсаңыздар, өзүңүздөр келип да көрүп аласыздар. Бар жогу жакшы нерсе экен. Так, бул жакта дагы азыр өтүп тартайын. Ал мына атты канча дедиңиз? Ат өзү 200дүк ат. Өзү 200дүк. Улакка кирет, чыгат, чуркайт. Кирет, чуркайт. Кечээки калың топко да кирди. Молодец, машалла, жакшы экен, жоон жолуп. Азыр 70ке берем. 170ке бересиз. Жашы канча дедиңиз? Эки аз, э? Бою 1,60ка жетип калабы? 1,55 менен 1,60 ортосу. 1,60тын ортосу, туугандар. Так, мына. Так, номерди айтып бериңиз. 0702. 0702. 87. 87. 56 56. 56 56. Ушул номерге байланышасыздар. Эне арабский. Арабский. Ата кыргыз. А, кыскасы, полукровка экен. Эми алсаңыздар, чала бересиздер. Тартпайм. Сиздики эмес, а? Болду. Тортай сиздикиби? Болду. Российский тай издегендерге, туугандар. Российский тай издегендерге торгашка жана көк тай бар экен. Тайларды канчадан дедиңиз? 200 000 сомдон, где-то 2,5 миң доллардын айланасы болуп калат. 2400 болсо керек примерно. Бойлору канча чыгып калат? 1,60ка жетпейт, а? Наркысы жетет экен. Кысасы, 1,60 плюс минус деп коебуз. Кунан чыкмаларбы? 200 000 сомдон сурады. Номерди айтып бериңиз. 508. 0508. 17 09. 17 09 20, а? 23. Аягы 23 экен, туугандар. 17 09 23. Российский тай издегендерге азыр арзан аттарды тартып көрсөтөйүн сиздерге. Мындан да өзүбүздүн кыргыз жылкы бар экен, бою 1,50 болгон, туугандар. Өзү тору цветте экен. Баасын 150 000 сом деди ээси. Эки ас экен, 5 жаш. Ээсинин номери. 0554 821 060 номерине байланышыңыздар. Мына, туугандар, арзаныраак ат издегендерге мына кыргыз жылкы экен, өзүбүздүкү, төрт бурчтук, квадрат. Танчакты канча дедиңиз эле? Танчакты 300 000. Эки асы, үч асы канча дедиңиз? Үч асы 300 000 сом. Так, номер айтып коюңуз го, Ютубка киргизип коеюн. 0777 43 05 06 номерине байланышыңыздар. Бою 1,70ке жетип калат, а 1,70ке плюс минус, туугандар, эми точно мен айта албайм. Так, жанындагы тору кашка канча? 250. Бул где то 3000 доллардын айланасы болуп калат. Бою 1,60 плюс минус экен. Номер айта бер, номер. 0501 71 28 06. Баасы канча? Урматтуу көрүүчүлөр, мына арзаныраак атка таап калдым, ценасын сурап жүрүп. Арзан айтты. Так, бышты дегенсиз, а? Бышты, кара кашка, 3 жаш экен. Бою 1,56, а? Тартылган бою 1,56. Баасын канча дедиңиз? 120. 120 000 сом сурап тур, мына, туугандар. Баасы жөндүү баа экен. Номерди айтып бериңиз. 708 0708 87 87 33 97. 33 97. Бир бастырып коюңуз го. Мына байкебизге байланыша бересиздер. Өзү чирак, шустрый, мындай баскан жылкы экен. Баасы мына жөндүү. Ургандары жакшы экен, жакшы. Канча дедиңиз сиз? 150. Бул жака басып койсоңуз. Жыластын жашы канча? 5 жаш, эки асы. Бою бир канча? Бою 1,55. 150 000 сом. Номерди айтып бериңиз. Барбы? 0508 92 20 00 00. Мына кыскасы, байкебизге чала бересиздер. Туугандар, могу жерде дагы бир танчак кирип калыптыр. Танчак, а кыргыз эле жылкы, а? Мына кыргыз жылкы экен, туугандар, данчак цвет болгон негизи. Жашы канча бунун? 5 жаш, эки асы экен. Бою примерно канча чыгып калат? 1,70 болуп калат дейт ээси. Мына, туугандар, өзү кыргыз жылкы экен. Баасын канча дедиң? 350. 350 000, 4000 доллардын айланасы болот. Номериңи айта бер. 0700 0700 05 05 74 74 04. 04. Просто узун субагай экен, чоң көрүнөт экен, туугандар. Мына узун, алыстан да көрсөтүп коеюн. Мына узун субагай жылкы экен. Байке, лошадь сколько стоит? Канча? 120. Берип алсаңыз мына жака. Мына байкебиздики да арзан ат бар экен, 120 000 сом дейт. Арзан ат издегендерге. Жашы канча, жашы? 3 асы. Үч асы, молодец. Мына бою где то 1,60, 1,55, а? 1,60ка жете десем, жетпейт экен, 1,55 экен. 120 000. Гарантия. Улак, гарантия. Номериңиз да барбы, номериңиз? 995 0995 55 55 21 21 64. 64. Мына. А, породасы кандай болуп калат? Полукровь, а? Болду, бастыра бериңиз. Мына, туугандар, арзан ат издегендерге. Тогуз асыга мына. Тогуз асы дедиңизби? Орловский, а? Таза канда. Таза гана орловский, паспорту бар сизде, а? 8 жыл жүргөн, үйүр басып жүргөн, паспорту да бар менде. Паспорт да бар. Баасын канча дедиңиз? Баасын 300 000 сурап атам. Где то Келишебиз. 3,5 миң доллардын айланасы болуп калат. Үч жарымга жетпей калат. 3400, а? Э. Туугандар, мына үйүрү гарантия ат издегендер. Бою канча ушунун? 1,67. 1,67 экен. Мына өлчөнгөн бою ушунча экен. 8 жыл үйүр басып жүргөн, айып жок үйүргө. Болду, номерди айтып бериңиз. 0550 550 347. Мына, туугандар, уктуңуздар. Аттын азыр астында көрсөтүп коеюн. Жашын байкебиз бар жок маалыматын айтты. Бою 1,67. Үйүргө ат издегендерге. Так, кайсы тай бар дедиңизби? Тору тай турат. Туугандар, азыркы көк орловскийдин баласы бар экен бул жерде. 1 жашка бул? 1 жаш, апрелдин аягында, майдын башында 1 жашка толот. 1 жаш. Мунун баасы канча? 95 сурап атам. 95 сурап атам бул жерде. Азыркы номерге чалсын, а? Азыркы номерге чала берсин. Артынан да көрсөтүп коеюн. Так, мына, туугандар, бою чоң экен. Бул эркек, а? Бой 1,45тен жогору дейт. Азыркы көк аттын баласы экен, туугандар. Көк аттын номерин айтты, ошого чаласыздар ушул тай керек болсо. Байкебиз бул жакта өзү маалымат берип турат. Полторашкабы? 100 000 сом. Бою 1,50ге жакын экен, а? 100 000 сом, туугандар, мына. Канча сурап атасыз, шеп, буга? 50 000 сом. Ургачы эркекпи? Эркек да, 50 000 сом болду. Так, мал базарга тартып коеюн. Туугандар, ушул жерде да торутай бар экен, азыр базарда турат. Жашы канча бунун? Чоба жаныбар. 1 жаш экен. Бою канча чыгып калат? 1,48, 1,50 чыгып калат дейт. Баасычы? 120 000 сом, кеми болот экен. Так, номер айта бериңиз, номериңизди. 0508 63 63 98. Мына байкебизге байланыша бересиздер. Номерин алып койдум. Бой 1,48, жазга 1 жаштык тай издегендерге. Колу таза экен бирок, мына, туугандар. Калганын эми алып атканда көрүп аласыздар. Шептер, бээлер канча экен, бээлер? Сиздерденби? Сиздердики эмеспи, канчадан дейт? А, атпы? А, наркысы бээби? Тиги көккө дейм бээ. Сатылып кетти 114кө. Кайсынысы сатылды? Атпы? Мына ат 114кө сатылыптыр. Жаныбар. Ат канча экен, ат? Шеп 95. Канчасы болду? Бирасы 95 000 сом. Рабочий ат издегендерге 95 000 сом. Номериңиз барбы? 507. 0507. 19. 19 19 98 00. 95 000 сом. Мына арзан баа койду чарба ат издегендерге, мына, туугандар. Туугандар, бул жерде чыга беришинде постоянно ушул жерде жакшы тай саткан байкелерибиз бар. Булардын жашы канча? Жазга 1 жаш. Жазга 1 жаш. Бою канча чыгып калат? 1,50дин тегереги. Беш кашка эркек тай экен. Эркек, а? Баасы 95 дедиңизби? Номериңизди айтып бериңиз. 503. 0503. 59 89 59. 59 89 59, а? Мына. Сизде канча баш бар эле? 9 баш бар, монда таза кандуу данчак тайлар бар мында. Сизде, так, мына данчак тай, мына ургач, а? Ургачы. Бул канча? 75 миң. 75 миң. Жанындагысычы, тору? 80 миң. Жок, жазга 1 жаш. Жазга 1 жаш. Бул дагы таза кан деп аткансыз, а? Еще соодасы болот. Ооба. Бешөө саржана. Дагы кайсы эле? Мына могу жерде көктөр бар 1 жаштагы. Көк 1,5 1 жаштар жаш. бар 120дан. Алдык жак. Мына көгү канча, мына көгү? 80 миң сом. 80 миң сом. Эң четкиси канча дедиңиз? 120 деп атам. Тиги анан айланып тартсаң. Болду азыр. Бою Мына. узун. Байкебизде негизи оптом тай сатат. Мына азыркы байке мына тайдын номерин айтты, ошол номерге байланышсаңыздар, ушул көк тай, ушул жерде где-то бир 5-6 тай бар экен, туугандар. Могу тайды 120 000 сом сурады. Так. Мына 120 000 сом сураган тай ушунусу. Анан азыркы данчак тай дегенин астынан да көрсөтүп коеюн. Анан жанындагы азыркы жабагы деген ушунусу мына. Тору кашкасы мына. Тору кашкасы, жерде кашкасы мына ушу 3, общий 6 тай бар экен. Байкебизге байланышыңыздар тай издегендерге. Арзан айтты бааларын дагы. Бээлер тартып коеюнчу. Бээлер канча, шеп, бээлер, бээлер? Бээлер 90, 80. Кайсы мына 90дугу мына эң четкиси окшойт, а? Бозбу? Боз бээ издегендер мына кечээ комментарийге жазгансыздар. Боз бээ. Жанындагылар да бозбу? Жок, алар кызыр байталар. Алар кысыр байталар. Алар 80ден, а? Так, номер айтып коеюнчу, бир ютубка чалсынчы сизге. Номер бе? Мына номериңиз бар? 707. 0707. 85. 85. 54. 54. 98. 98. Байкебизге байланышыңыздар. Боз бээ издегендерге жанындагы байталдагы комплект экен. Мына комплект. Так, дальше мен көрсөттүм, баштайын. Туугандар, дагы боз бээ издегендер. Боз, а, сиздики? Саганга, энчиге. Нарынский порода. Нарындан келген породасы экен да. Торусу менен, торусу сиздикиби? Экөө тең. Торусу жанындагы жерде кашкасы экен. Булар канчаны тууду? 4-5 тууган. Азыр мына ичиндегилер да бооз, а? Булар да жакын бооз, жакын арада туй тургандарга. Баалары канча? 100дөн отасы түшпөйбүз. Экөө тең бир баа, 100 000 сомдон, а? 100 000 сомдон сурап тур байкебиз. Так, номерди айтып бериңиз. 0773. 0773. 35. 35. 46 60. 46 60. Жакын бооз, саан биелер экен, туугандар. Мына желиндерин да көрсөтүп коеюн, если көрүнгөн болсо. Биелердин мына бирөөсү жерде кашка, бирөө тор кашка экен. Калганын телефондон сурай бересиздер. Туугандар, мына эң чоң ат базардагы, бою 1.70 жогору экен. Бою 1.75, 1.80ге жакын экен. Бул таза кандуу кара байыр деди байкебиз. Баасын 700 000 сом сурап аттыр. Долларга 7,5 миң доллардын айланасы болуп калат. Толу таза экен. Эмеге улак көргөн эмес, а? Үйүр только. Таза үйүрдө жүргөн, а? Баасы 5 жыл үйүрдө жүргөн. 5 жыл үйүрдө жүргөн. Баасын 700 сурат. Так, номерди айтып бериңиз. 703. 0703. 62. 62. 77. 77. 64. 64. Туура эле айттымбы? Артынан кайталап кетип атып, ошону унутуп калам да. Мектепте окубай калгам да ошо. Мына, туугандар. Көрдүңүздөр, кыскасы, барон чоң ат десеңдерге. Буну кара байыр дегенсиз, а? Кара байыр, таза кара байыр. Таза кара байырдын чоң мына. Издегендерге булар кара байырлар, Орто Азиянын жарганаттары болот мына. Если билсеңиздер, бою 1.70тен жогору экен бул. Туугандар, видеону жыйынтыктайын ушул ат менен. Сиздер мага поддержка кылып, видеого класс басып, катталып коюңуздар. Кийинки суббота, воскресеньеге чейин жолукканча.